Ассаламу алейкум достор, кутман күн. Мына кече Кудай буйрса ат башыга да барып келип алдык. Ат жабышка барып чарбачылык иштен бөлүнүп өзүнчө бир рахат алып келдик. Ат жабыш көрүп, ат башынын эли менен баарлашып, жер көрүп, эл көрүп дегендей. Кыргызда жакшы бир макал бар го. Атаң барда эл таны, атың барда жер таны деп. Мына аттын улуттук биздин салттуу жорго салыш боюнча ошол жерде алектенип жүрөбүз. Ошонун аркасынан Кудайга шүгүр, жерде көрүп атабыз, элде көрүп атабыз. Анан бүгүнкү силерге болгон чыгарылыш монун баардыгы тең эле Кудай буйрса биринчи туут кунажындар. Мындан айтайын дегеним. Мына энеси кара болушу мүмкүн, бирок кызыл деле тууп кое берет. Себеби булардын генетикасында кызыл аңгус анан кара аңгус болот да. Кээ бир учурларда ушундай кызыл да түшүп кала берет. Анан ушундай каралар да түшө берет. Мына башында мындай кичине күрөңүш болуп калса, анча мынча чочубаңыздар. Булар кийин жун которгондо карарып кетет. Ал эми кызыл менен каранын ортосунан түшүп калгандар, алар кичине башкачараак болот да. Мына бүгүн дагы Кудай буйрса шүгүр аздан эле аңгустар турган чарбага келсек, тигиндей кылып бир кичинекей букачар туп койту биринчи туут. Ушу букачардын бирок эти жакшы экен, бир 30 килограмм бар. Жаңы эле бөлдүк. Арка унажындар бүт туп аткан. Иншалла четинен туп атышат. Ошондой. Ал эми мына могу астында турган кыкчы саман төшөй беребиз да, негизичи будай самандарды кыштата. Алдына төшөй беребиз, үстүнө булар жатат, кыгын аралаштырат. Анан ушул жазгыга ушундай жумшак, жылуу сонун көрпөч болуп калат да. Төшөк мындай жатканда музаларга. Анан кыштата өзүлөрүнүн жатканга деле. Эми муну буйрса дагы бир аз эзет булар. Анан баардыгын тең чыгарабыз. Кык жоголткан ямага салабыз, ошонун баары тең жактан чирийт, анан талага чыгат. Талада болсо бул жер семирткич болот да кайра эле. Буйрса ошол достор, бүгүнкү чыгарылыш биринчи туут кунажындар баштады тууп. Булар болсо өткөндөгү аргындар. Мына аргын букалар. Тетигил 1,5 жаштык. 1,5 жаштан бир аз өтүп калгандар эми көрүш керек багаздардан. Мына азыр эле бир 300 килограммдан арыдан 350 килограммга чейин берип койчу бука. Себеби аргындар гибрид F1 өтө чоң болот булар. Өзлөрүнүн немесинен да чоң болот да. Мына азыр барып жанынан көрсөтөйүнчү силерге. Бисмилла. Булар чынында баягы эми Кыргызстанда жалп эле бир оорубады, ошол оору менен ооруп чыкты булар деле. Эми жеңилдем бар делечи. Карачы. Машалла. Аппарат. 350 килограмм жөнүнө бар буларда. Бул жаткан андан да чоң. Бул да аргын көрдүңөрбү? Энелери жергиликтүү баргандай да эми. Булар бордого кирген. Негизи максат, атабыздын максаты ушул болгон. Буга чейин бир туура 10 жыл мурун болуп калды да. Ошондо туура 10 жыл мурун атам биздин айылдагы фермерлер менен, айыл өкмөттөр менен сүйлөшүп, ошол жерден уйлардын анализдерин алып, бир жерге топтоп уйларды, ошолорго биз Америкадан келген букалардан кошуп, анан ушундай аргындар чыкса, байласаңар, боордосоңор, анан биз кийин комбинатка кабыл алсак, же болбосо боордоканага алып келсек, силерден сатып алып деп, ошол баягы буканы кошуп, эт багытына дагы үгүттөгөн ошол болчу да. Эми Кудайга шүгүр, мына бүгүн мондай аргындар боордолгондо көрүп атасыңар да кандай болот. Ошол проект 2-3 жыл иштеттик. Анан элдер акырынан букаларды ала баштады, уйларын ала баштады. Ошо менен элдер өркүнөтүп кетти бул породаны. Кыргызстанда азыр аябай таанымал бул. Анан Союздан кийинки эң биринчи тарыхтагы аңгустарды Америкадан бери алып келген ушул биздин чарба. Эстетип коеюнчу, эч ким эч каяктан бекер алып келген эмес, акчасына эле сатылып келинген. Ошол